bilen neme tarawih namazına niyet kılganda men gelinçeğimi de imamlık bolууга niyet kıldım dep surayсызбы? Niyet kılabыз? Сөзсүз түрдө. Кечиресиз, абдан жакшы айттыңыз. Эгерде имам котуп атканда аркасында аял эркектер болсо, ниет кылбай жөн окуп эркектер уюп боло берет. Бирок аял кишилер уюп кала турган болсо, аркамдагы аял заттарына дагы имам болгонго ниет кылдым дегенди жүрөгүнөн бир өткөрүш керек. Антпесе болбойт. Мен жүрөгүмдөн өткөрбөйм да gelinçeğime de niyet kıldım diye aytsam da. Al da жарай берет. Жарай берет? Жарай берет. Рахмат анан да. Неме? Бирок ошо айтканыңыз жүрөгүңүздөн бир өтөбү мындай? Ооба. Ошондо анда болду. Орозодо мындай бирөөнү көргөндө дүрүккөндө ооз бузулат депти да, бул мындай атылып чыккан суюктук бузабы же мани деле бузабы? Ошо маниде бузулат, мазиде бузулбайт. Маниде бузулат, Анан Орозонун бузуучулары боюнча эртең сабакты угуп турсаңыз кенен айтылат, макулбу? Иншалла. Колду байлаганда киндиктин ылдый жагына коюш керекпи же өйдө жагына коюш керекпи? Ылдый жагына коюш керек, анан мага окшоп семирип кетсеңиз, андан өйдө жагына өзү эле коюлуп калат. Жетпей калат колуңуз деген сөз. Негизи ылдый жакка коюлуш керек, сүннөт. Анан ооз ачарга жарым саат калганда дуа кылып отуруш керек деп угатам да. 15-20 мүнөт ошондо дуа кылганда ооз ачардын дубасын айтпай эле өзүбүз каалаган дубаларды кылып бүтүп анан кийин ооз ачардын дубасын айтып анан ооба, ошондой. Эми жарым саат дуа түгөнүп калат да адамдардыкычы, эми ал сопулардыкы эле болбосо биздики кыйын. Ошого бир 5-6 мүнөт калганда дуа кылсаңыз да акырында ошол азан айтылганда орозону ачкандын дубасын айтып туруп анан кийин ачсаңыз жакшы болот. Дуа кылганда китептен карабайсаңыз, жазып алсаңыз деле болот, шарт эмес, сөзсүз түрдө жаттап айтыш дуаны. Кыргызча айтсаңыз деле болот, орусча айтсаңыз деле болот, жарай берет. Анткени пайгамбар алейхисалам айткан ошол убакта дуалар кабыл болот деген да, ошон үчүн. Аллах разы болсун. Рахмат, бактылуу болуңуз, Кудайым жакшылык берсин. Дуаңызда жалпы элди, бизди унутпаңыз. Кийинки суроо, таравих намазды жана акыркы 4 рекет сайын айта турган эмесинчи? Тасбих. Тасбихти имамчылык өзү айтса болобу, имам? Жарай берет. Имам айтса болот, айтпай деле койсо болот. Мисалы үчүн кече мен таравих намаз окудум, тасбих айтпай окудум. Анткени тасбих ошол адамдар чарчап калбасын деп айтылат да. Анан кээ бир адамдар китеп окуйт ортосунда, кээ бир адамдар жөн эле туруп барып, мисалы үчүн тамагын аралаштырып коюп кайра келет. Кээ бир адам мисалы үчүн барып компьютерден бир нерсе жазып кайра келиши мүмкүн. Тасбих айтса албетте жакшы ушунун бардыгы. Бирок сөзсүз түрдө башка бирөө айтыш шарт эмес, имам дамбылды өзү айтса деле жарай берет. Ооба. Мен азыркы учурда намаз окуганыма бир 2 айдай болду. Таравих намазын окуп атабыз кечеден баштап. Бутум ооруч эле да, ошого бутум ооруп азыр бүгүн уже окуй албай атам. Олтуруп окуңуз үстөлгө. Отуруп эле окуй берсем болот да. Ооба, ошентип. Анан ишрок намазын эртең менен мисалы жолдошум куштасында чай берип, анан эме кылып аялдар үйдөн ошентип баары бир басып окуса болобу же жай намаздан турбай туруп окуш керекпи? Ишрак намаз деген жай намазда окулуш керек болот. Бир туган басып жүрүп окулбайт, басып жүрүп тилек дуалар боло берет. Ошого чай берип бүткөндөн кийин олтуруп окуш керек болот. Ошо олтуруп кайра келип окуй берсе. Болот, жарай берет. Ооба, жарайт. Кайра сооптуу болот. Анткени бир туганыз айткан жанагы багамдат окуган жерден үзүлбөй турбай туруп ишрак окуш керек. Эми ошондой мүмкүнчүлүгү бар адамдар мечитте. Ал эми аял кишилер болсо балдарын узатып башка кылып онлайн сабактарына киргизип коюп, анан ишрак окуса дагы сооптуу ала берет. Иншалла. Кудай таалам окуган намаздарыңызды кабыл кылсын. Кимде ким таравих намазды туруп окугандан же саждага буттар ооруп кете турган болсо, анда олтуруп окуганга рухсат берилет. Таравих окуган үй бүлө кантип окуйт, кимге ким уюй алат десеңиз, кандай туугандар чогуу окуй албайт дейт. Эгерде ошол аял кишилерди махрамдар, туугандары жанында окуй берет. Анан бирок эки намахрам бир үйгө чогуу окуганга болбойт. Мисалы үчүн күйөөсү аял окуп, анан башка бир аялдар кошулса, мисалы аялдын да эже сиңдилери, ал жарай берет. Же кайната окуп, аркада мисалы үчүн күйөө бала, анан кайнатанын аркасында баласы, анан 2-3 баласы туруп, жанагы мисалы үчүн күйөөсүнөн бир туугандар келинге махрам эмес да, бирок кайната уюп окуса болот, экинчи сапта турганда жолукчан боло берет деген сөз. Айтор эки намахрам бир үйгө чогулуп калбаса эле, иншалла бардыгы эмне жакшылык болот деп айтабыз. Мына анан бороки эме окуганда бир кошуна менен окуп атканда ошол кишиге ыктыда кылыш керекпи таравих намаз окуганда? Түшүнбөй калдым. Кантип? Таравих намазында экөөбүз окуп атканда мен астыма бир киши бала чыгып ататтар, мен ошого ыктыда кылышым керекпи, кылбашым керекпи? Ыктыда кылбасаңыз кантип аны менен чогуу окуйсуз? Кошулбайсыз намазга. Жок, ошо сурап билип алайын дегенде. Ушул имамга уюлганда ниет кылдым деп
көкүрөктөн өткөзүшүңүз керек бир сыйра. Ансыз болбойт. Рахмат, Алла разы болсун. Рахмат, Алла Кудайым жакшылык берсин, оомат берсин. Айтып атат, жанагы 4-15 ооз бекилет, андан кийин бир 40 мүнөт отуруп намаз окуну, бул эң жакшы. Урматтуу бир тууган, эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ооз бекиткенден кийин ошол зикир айтып, Куран окуп, сүннөт окуп алып, дуаларды кылып, салават айтып, Куран окуп, анан окусаңыз абдан жакшы. Анткени мына ошол тартип сүннөттөр. Анан бирок ошентип отуруп, уктап калып, намаз окулуштан коркуп же башка болуп, же да бир нерсе боло турган болсо, анда ошол ооз бекиткенден кийин 2-3 мүнөт этияттык үчүн туруп эле намаз окуп алсаңыз дагы иншалла жарай берет. Аял кишилер таравихти кантип окуйт? Күйөөлөрдөй кылып окуй берет. Бул таравихтин тартибинде эч айырма жок. Кадимкидей эле ошол 5-ден 4 рекетиндей кылып, сүннөтүндөй кылып туруп 5 намаз окусаңыз 20 болот же багымдат 2 рекет сүннөтүндө, шам 2 рекет сүннөтүндөй кылып 10 намаз окусаңыз 20 рекет болот, ошол таравих болот. Биз бир коргондо 2-3 үй бүлө жашайбыз. Таравих намазын жамаат менен бир имамга кылып намаз окуса болобу? Ошол үй бүлөлөр бала чакасы менен бизде туугандык мамилебиз да бар. Эми жанагы эл чогулбагыла, көбүрөөк чогулбагыла деп айтып чыккандан кийин итаат кылган жакшы болот да. Анткени балким бирөөдөн бирөө ушундай ооруп калса, жугуп калса коркунуч бар. Ошон үчүн колдон келишинче ар ким өз окуган жакшыраак, итаат кылган жакшы. Куптандан кийин окулат. Куптандан кийин таравих окулат. Анан жанагы интернетте орусча которулган саудиялык кээ бир алымдардын шамдан кийин окуй берсе боло берет дегени биздин мазхабка туура келбейт. Куптандан кийин окулат. Витрден мурда, витрден кийин окулуш ыктымалы бар, эч кандай кыжалатчылык жок. Ошондуктан таравих намазды үйүңүздө жанагы 5-ден 4 рекет парыз сүннөтүндөй кылып эле, сүннөтүндөй кылып 5 жолу окусаңыз болот, же болбосо багымдаттын 2 рекет сүннөтүндөй кылып 10 жолу окусаңыз таравихти окуган болот. Эч кандай кыйынчылыгы жок. 8 рекет деген жок. Ижма болгон. Ижма дегени ошо сахабалардын бардыгы 20 рекет окуганга макул болушкан. Ал эмес пайгамбар алейхиссалам өзүнүн дагы 20 рекет окуган жөнүндө айтылган хадистер бар, окулунган деген жөнүндө. Анан кээ бир адамдар Айша энебиздин пайгамбар алейхиссалам ошол Рамазан убагында, Рамазан сырткардагы 8ден ашкан эмес 8 рекет окуганы, бирок ижма деген бар. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Ла таджтами уммати ала далалатин." Үммөтүм эч качан адашууга чогулбайт деген. Ошол Азирет Умардан баштап 20 рекет окулуп аткан таравих намаз Харамейн, Шарифейн, Макка, Майдинада азырга чейин окулуп келет. Демек ижманы бузганга биздин урматтуу бир тууган акыбыз жок. Таравих намаз сүннөт муаккада 20 рекет болуп эсептелет. Окуганда кадимкидей эле эркектер да аялдар да окуй берет. Үйдө эгерде болсо, үйдө атасы окуй турган болсо, ага ошол балдары бир сап болуп, экинчи сапта апасы менен, аялы менен кыздары окуса, ошондо таравих намаз болот. Же болбосо балдардын бирин өткөзсө дагы жарайт. Эгерде каруу болсо, анткени балагатка жетпеген болсо деле нафил намаз, таравих намаздарда имамчылык жарай берет. Бирок парз намазга, намаздын өзүнө анда балагатка жеткен адам болуш шарт, урматтуу бир тууганым. Азирет имам Муслим риваят кылган бул хадисте Азирет Абу Саид аль-Худри радıyallahu ta'ala anhu aytat, Пайгамбар алейхиссалам айтты дейт. Бир пенде бир орозо кармаса дейт, Кудай жолунда дейт. Мына ошол орозосу менен Кудай Таалам алыс кылды аны ошол нерсе менен тозоктон 70 жылга деди. Эгерде бир адам бир күн орозону Кудай үчүн кармаса, 70 жыл тозоктон жүзү алыс болот. Бул ороз параз орозо, нафил айырмасы жок. Ошондо урматтуу бир сонун үчүн тозоктон алыс болгоңуз келсе, орозо кармаган шашылыңыз, эптеп шылтоо орозо кармабагалам деп өзүңүздү алдабаңыз, Азирет Сахл айтат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейт: "Инна фил джаннати бабан юқалу лаху ар-райян يدخل منه صائمون يوم القيامة لا يدخل معهم أحد غيرهم يقال أين الصائمون فيدخلون منه فإذا دخل آخرهم أغلق فلم يدخل منه أحد İmam Müslim rivayet kılgan bu hadistir urmatlı bir tuğanlar. Hazreti Peygamber aleyhisselam aytat, beyiştin eşiklerinin birin atı Rayyan deb aytılınat, al eşikten kıyamat gününde orozu karmagandar gana giret dedi. Alardan başka biri bu eşikten gire albayt. Orozu karmagıçılar kayda? Orozu tutkandar barбы deb surap, oşolardın bardığı mına oşol eşikten girişet, mına oşol eşikten girip bütkönü eşik jabılatdağı alardan başka bir yerden giribeyt dedi. Demek Rayyan eşiginin orozu karmagandar gana giret. Biz bilbeyiz, balkim bizge girүүгө eşik mümkünçülük, balkim oşul Rayyan eşigi gana bolgondu, balkim başka eşikte bizge açık emesdi, Kudayım saktasın. Demek gene gele kıyamatga barganda en az bolgon mümkünçülükten faydalanışыбыз gerek. Oşol orozu karmagıçıların katarında Rayyan eşiginin girip betkende Kuday Taala bardığыбызга насип кылган болсун деп урматтуу бир туугандар.